Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Borker merimdi Allah'tan atı menen başlayım. Allah subhanahu wa ta'alaga çeksiz makta olur. Paygambarımızga dua salamlar. Urmatlı musulman bir tuğanlarım, urmatlı mekendeşlerim. Mına hazır uşul jıyında muğalimler de oturat. Bardık kesiptin eyleri oturat. Men emde demekçimin. Men sözümde başında ayta turgan nerse karının sözün kapka sal degen Kırgız elinde bir uşunday söz var. Emne üçün bul karının sözün kapka sal degen söz menen başladım. Murda bizdin kezibizde dastorkongo oturgan kezde bizdin atalarыбыз balam улууларды урматта, улууларга эң биринчи салам бергин аларга. Улуулар келген кезде орун бошотуп бергин деп мына ушундай нерсени биздин ата бабаларыбыз бизге дасторкондун үстүндө өтө көп айтчу эле. Бирок тилекке каршы азыркы кезде мындай нерселер дасторкондун үстүндө айтылбай калды. Балким барыңыздарга маалым, азыр дасторкондун үстүндө отурган кезде кантип акча тапсам, кайдан акча тапсам деген ушундай ой болуп калды да. Азыр көбүнчө дасторкондун үстүндө Россияга барсам, Бишкекке барсам, машина алсам, акча тапсам, үй салсам деген мына ушундай нерселер көп сүйлөшүп калдык. Мурда биздин кезибизде аталарыбыз дасторкондун үстүндө улууду урматта, кичүүлөргө ызат көрсөт, чоңдорго орун бер, чоңдорго биринчи салам бер деп мына ушундай нерселерди көп айтчу. Эмне үчүн айтып атам буларды? Биз жаштарды, урматтуу мекендештерим, илимге кызыктырышыбыз керек. Илим. Мурда биздин кезибизде биз жаш кезде чоңойсоң ким болосуң десе, врач болом, сот болом, депутат болом, кала берсем президент болом дегенге чейин ойлонбой айтчу элек. Ал эми азырчы, азыр мектепти бүткөн балага кайсы окууга тапшырасың десе, өзү да билбейт. Мектепти бүткөндөн кийин кайсы окууга тапшырасың десе, Россияга барыш керек дейт. Биз илимге болгон, билимге болгон кызыгуу таптакыр жоголуп, биздин кызыгуубуз акчага кетип калды туугандар. Кантип акча тапсам, канча машина алсам, канткенде 3 кабат, 4 кабат үй салсам, ушул максатыбыз акча табыш болуп калды. Илимге кызыгуу таптакыр жок болуп калды. Балдарды ар бир тармакта окутуш керек. Эгер 5 балаңыз болсо, бирөөнү доктор кылыңыз, бирөөнү мугалим кылыңыз, бирөөнү сот кылыңыз, бирөөнү дагы бир ушундай бир кесиптин ээсини кылыңыз. Ал-илму кан-нур дейт да, бул илим дейт. Бул нурга окшош. Эгер кайсы бир кесипти тандап алган болсо, мына ошол билим алган болсо, илим алган болсо, ал бир жарыктык нур өзүнүн жолун таап кетет. Ошондуктан урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу мекендештерим, мен эмне демекчимин, балдарыбызды мына ушундай илимге, тарбияга чакырайык. Ошол илимге кызыктырууга аракет кылайык. Барыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.